Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Анда эмесе бүгүн биз дагы Кыргызстан жана кыргыздар телеберүүсүнүн кезектеги чыгарылышын сунуш кылабыз. Бүгүн биздин студияда белгилүү журналист, Кыргыз Республикасынын президентине караштуу мамлекеттик тил комиссиясынын кызматкери, Кыргыз тили гезитинин редактору Капар Токтошов мырза бүгүн бизде конокто отурат. Куш келипсиз. Эми Капар мырза, сага айта турган сөз эми мындай да, бүгүн мына бүт дүйнө элдеринде баш кийими бар, башка кийимдери да бар. Ошонун ичинде ар бир эл өзүнүн баш кийимине өзгөчө бир мамиле жасайт, өзүнчө бир философиялык көңүттаны чечмелейт. Мына ушул маселеде биздин дагы баш кийимибиз бар. Кыргыздын жайкы кийимдери бар, кышкы кийимдери бар. Ошонун ичинде кышында кие турган тебетеи бар, тебетейин да бир түрлөрү бар. Ошонун ичинде жайында кие турган баш кийими бул калпак болуп эсептелет да. Мына ушул калпак маселесинде сен абдан бир мыкты макала жаздың эле, бир көлөмдүү бир макала. Ошол бир менин угушума караганда жакын арада бир өзүнчө китепче кылып чыгарып койсом деген ушундай бир ой тилектериң бар экен. Ошону кылыш керек деп эсептейм. Ушул эмне себептен кандайча ошо калпакка, кыргыздын баш кийимине кайрылып калдың? Эмне түрткү болду? Аны эмнелерди таптың? Биз мына көрүп билип жүргөндөн башка эмне маанилери бар экен? Дүйнөлүк ошондой бир аналогияда кандай бир салыштырууларды ошо жолуктурдуң? Бир ушул боюнда, ушунун тегерегинде бир сөз кылсаң. Мен өзүм адис кесипкөй журналистмин. Тарыхчы эмесмин. Анан ар бир журналисттин бир талкынган, умтулган нерсеси ушул болот. Кандай маселе болбосун, ушуну терең анализдеп, анан ушу окурмандарга сунсам. Анан окурмандар ушул маселени өздөрү кандай көрө алат, кандай кабыл алат, кандай жыйынтык чыгарат, ал окурмандын өзүнүн эрки. Анан жөнөкөй журналисттерден менин анча-мынча айырмам ушу Алым Токтомушев деген устат журналистим. Ошол кыргыз журналистикасында аналитиканын баштоочусу болуп берди. Мен ошол кишиден таасирленип, мен дагы анча-мынча аракет кылып жүрөм, бирок ал кишинин деңгээлине жетиш кыйын. Андан кийин мен ушул калпак жөнүндө бир макала жазыш керек болду да. Анан изилдеп баштадым. Изилдеп баштап киришкенде эле сездим, бул ачыл элек дың экен. Бизден башка өлкөлөрдө ошо жалаң эле калпакты изилдеген дагы адистер бар экен. Аларды историк мода деп коет экен. Анан ушу мисалы орустарда эле бир топ белгилүү историк мода дегени моданын тарыхчылары, моданы изилдеген, моданын тарыхын изилдеген тарых. Бирөөсү жалаң баш кийимдердин тарыхын жасап эле ошол боюнча тарыхчы болуп, кадимкидей таанылып, илимий наам алат экен. Бирөө бут кийимдердин тарыхын изилдеп, бирөө көйнөктүн, бирөө чепкендин, кыскасы топчудан бери изилдеп эле ушундай тарыхчылар бар экен. Анан биздин кыргыз туура ар бир нерсенин тарыхчылар изилдеш керек. Арга жок. Тарыхыбызды, чоң тарыхыбызды тактай албай атабыз улуттук. Анан бу калпактын тарыхын карап көрсөк, изилдеп көрсөк, жанагы көп маселеге деген баштаганда эле биринчи мен бул жагынан баштадым. Эмне үчүн мына бизде ак калпак кыргыз эли дейт. Ак калпак деп койсо эле болду. Кыргыз деген эпитети бар, ошондо. Кыргыз десе ак калпак деп. Туура. Анан туруп, эгерде бизде ушундай болсо, бизден башка элдерде бар бекен ушундай? Өзүнүн баш кийими менен же болсо бир башка бир нерсеси менен чыккан калктар бар бекен? Ушундай тарыхта кездешет бекен деп тарыхты казып изилдеп көрдүм. Изилдеп көрсөм, жанагы ак түрк, көк түрк дегендей эле ушундай бир нерселер бар экен, бирок баш кийим менен бир дагы
эл өзүнүн баш кийиминен аталган. Каракалпакчы. Анан ушу каракалпак деген нерсе чыкты. Ак калпак болсо, бу каракалпак дагы ушундан чыккан экен деп туруп, бу каракалпактардын тарыхын казып карап көрдүм. Карасам, кудайым каракалпактар каракалпак кийбейт экен. Туура. Булар эми бир убакта кийген болуш керек сөзсүз. Кийген. Бирок бүгүн ошо каракалпагы жок. Туура айтасың. Тарыхыбызды карап келсек, ак калпак кыргыз менен каракалпак эли бир тамырыбыз бир, тууган Уламыш да бар. Анан бирок кызык жери ошол эгерде биздикиндей ак калпак дегендей нерсе менен чыкса, анда алар каракалпак кийиш керек болчу. Туура. Анан кийин каракалпак кийбегенден кийин булар жөн эле этностун аты. Бүгүн такыр жок бекен, Эми бир калпак түспөл бир баш кийби бар бекен. Жалар жана түркмен папак кептен кийин неме кийсе бул керек? каракалпактар өзү ар жагынан түркмөндөр менен чектеш, бер жагынан казактар менен чектеш, янан өзбектер менен чектеш болуп кетет. Анан ушул ким каяна чектеш болсо, ошолордун баш кийимин кийип кетиптир. Баш кийимин кийип. Анан биздин казак туугандар менен чектеш каракалпак туугандар биздин казак туугандар кийген карала Такыяны кийип. калпак кийип жүрүшөт. Казактар биздин ушул эле калпакты алып, анан карала кылып, кичине өзгөртүп, формасын кичине өзгөртүп, ушинтип улуттук баш кийим катары жанынан табыстап жүрүшпөйбү. Анан каракалпактар көпчүлүгү ошол тиги түркмөндөрдүн жанагы папагын кийет экен. Калган көпчүлүгү өзбектердин эле кадимки эле жанагы казак туугандар кийген карала жанагы топу кийет экен. Ала допу да. Ала эмес, аланы өзбектерге тиешет турусу. Атигилер бир карала бир негизги түсү ушу кара, может жашыл, мүмкүн көк. Ушундай кийишет экен да. Андан башка дүйнөнүн мындай немесинен мындай мисал жок экен. Анан экинчи бир кызык нерсеси чыкты, ушу атайын изилдеп деметип отуруп. Ал болсо өзүбүздөн эле чыгат экен. Бизде көпчүлүк ушу мен сыяктуу билерман, иликтөөчтөр, этнограф, өздөрүнүн этнограф атап жүргөн жазуучулар, тарыхчылар, жазмакер, журналисттер, ушу көпчүлүгүнүн пикири калпак, эмне үчүн кыргызда калпак ыйык деген маселени суроону коюп туруп, анан бул калпак деген биздин ак мөңгү ала тоонун символу деп, анан прообразы сыяктуу. Анан ошон үчүн бизде ыйык деп кетиптир. Анан кийин эми мен өзүм баягы романтик, жан дүйнөм романтик киши. Анан туруп аларга да мен макул болдум, кошулуп. Макул, эми мен деле ушундай ойдомун, анткени мен деле ыйык тутам. Андай болсо ыйык тоолорду санап көрөйүнчү деп неме кылсак, Гималай, Памир, Ант тоолору. Кыскасы, ыйык тоосу жок, бир дагы эл жок экен, бир да улут жок экен. Баарынын ыйык тоолору бар экен. Ошолордун баардыгы эле ак мөңгү ушу биздин ала тоонун немеси. Бирок анда эмне үчүн алар калпак кийишпейт? Бул калпактын көп казыл элек сырлары бар экен. Жана элдик этимология сыяктуу бир эл ичиндеги бир берген маани да бул өзү. Анан өзүбүздүн маанисин изилдегендеги бир аракеттер да. Өзүбүздүн тарыхтын башы баягы уламыш жомоктордо жатат. Анан ушу калпак тууралуу эле жомоктор бар экен. Өзүбүздүн эле немелер чыгарып койгон. Бирөө айтат, 5-6 кылымда бир чабыш болуп, анан ошондо караңгыда эки бир тууган өзүнүн үчүнчү бир тууган чаап өлтүрүп алышыптыр. Анан келгенден кийин энеси кыргыз апабыз атында айтышат, баланча деген, алмакан бурмакан деген апабыз жерде салынган турган ак
кийизди кесе коюп туруп, мындалары бири-бириңерди адашпайсыңар деп туруп берип койгон, ошондон кийин кийип калган деген уламыш бар экен. Расмий тарыхка карасак, калпак Кыргызстанда 19-кылымдан бери белгилүү деп жазылып турат. Мынакей Кыргыз ССРнин тарыхы деген баягы 72-82 чыккан 2 томдук биздин академиктер чыгарган. Туура эмес го, бул ката да, бул өзү. Ал Кытай булактарында да бар да. Кыргыз кагандары, энисейде калпак. Жентигилер ушинтип жазып коюптур, анан ушу боюнча энциклопедияда ошентип жүрөбү. Ошол тарыхта Кыргыз ССРнин тарыхы 1-чи тому мына ушундай жүрөт. 19-кылымдан бери белгилүү, кыргыздар 19-кылымдан бери кийишкен. Ал тургай кыргыз деген өзү 19-кылымдан бери белгилүү ушу алатоолук. Бул эми Совет убагындагы тарыхта кыргыз 17-жылга чейин эл болгон эмес деген. Бул жердеги кыргыздарды киргиз деп катташып. Кыргыз деп болсо, тиги 2000-жыл, тиги биздин дорго чейинки 200-жылдан бери жашаган кыргыздарды алар хакас кылып, тиги энисейдеги кыргыздар кылып ушинтип неме кылып кетет дагы. Анан ошону менен калпактын кайсы кылымдан бери чыкканы билинбей калат да ошондончу. Анан кийин мен ушу бала кезимде чоң атамды жетелеп багып метип калдым. Чоң атам 94-кө чыгып акыл эси менен эле өттү. Бирок ушу акыркы 1-2 жыл кичине бая карылыкка алдырып неметкенде, ушу жанында отуруп неметип жүргөндө, ушу отуруп туруп ушу калпак жөнүндө ар кандай көп уламыштарды айтчу. Айтып, анан ушу калпак жөнүндө айтканы ушу көңүлүмдө калып калыптыр, уюп. Ошол мен кандай мазмунун жакшы билбей калдым. Кыскача бир кыскача көрөрмандарга тиги немеси мындай болчу да. Бул калпак бизге, кыргызга Кудай Теңирдин өзү тартуулаган деген жери эле эсимде калып калыптыр да. Анан туруп мынча болду, эми мындан ары көрүп көрөйүн. Эми ошол чоң атам Раматылык Тайта ушу жөн эле жомок кылып болжоп айтып койду экен же эмне экен деп туруп, анан кийин тиги азыр буга чейин баягы китептерден издеп жүрдүм мурун. Китептерден издегенде ошо анча-мынча табылчу. Эми азыр интернет менен жеңил болуп калды. Ушу китептерден тапканда дагы мына момундай болуп табылып чыкты. Мына көрсөтүп коелу тиги. Мына каерден алынган сүрөттөр, бул сүрөттөрдө кимдер турат? Баягы илгерки Мисир, Египет. Биздин дорго чейин, то есть бүгүнкү күндөн 5000 жыл мурун Амон Ра деген улук кудай. Фараон. Майда кудайлары да бар. Бирок эң улук кудай, ушу улук кудайы башына момундай баш кийим кийет деп. Күн кудайы бул, Амон Ра. Андан кийин кадимки биздин шумерлердин, аккаттардын, ассириялыктардын кудайлары. Мына улук кудайлары. Улук кудайлардын баардын башына ушу калпак түспөлдү, бирок формасындагы баш кийим, бийик баш кийим кийет экен. Эми ушулардын эле катарында моякта мына астында кичик кудай, кичинекей кудайлары болар. Мына башында калпак булардыкы дагы. Кадимки эле калпак. Алардын үстүнө чыгып алыптыр. Ушулардын моюнунда турат да ушул. Бул Умай энебиз. Умай эне сыяктуу. Кудай эне деген. Ал деле башында биздин жанагы элечек сыяктуу неме кылып турат. Карапайым кудайлар кичинекей калпак кийишет, жапсыз калпак кийишет, же болбосо мындай ийилген калпак кийишет. Ама мындай тик калпак кыры менен улуу кудайлар болгон улук гана кудайлар кийет экен. Могул болсо хеттердин кудайы. Тоо кудайы. Тоо кудайда башында мынакей калпак Тоо кептен. Элесин көрсөтүп турат. Бул болсо кадимки гректердин баягы Гермес кудайы. Анан мунун башындагы деле мен калпакка окшоштуруп атам. Конус формасында. Анан бул кыры бар. Кыры да бар. Анан кийин могу болсо
Майя оғлар. майя ацтек толтектердин ошолордун бул дагы жөнөкөй кудай эмес, бул улук кудайынын гана башында момундай ушу бийик кийип турат. Башка жөнөкөй кудайлардын баары тең жалпак же жылаң баш ушундай эле. Эми бул болсо кадимки Будда. Лама да. Жок, булар Будда кудайдын Будданын монахы. Же Будданын өзү деп турат. өзү деп тартылып чыгып атат. Анан ал деле ушундай ушу неме кылат экен. Эми могу Африка элдеринин улук кудайы деп момундай неме турат. Эми бул жерде сүрөт кичине чыкпай калды. Бул деле ушу жана сактардын калпагындай деген баягы кыры жок, бирок уштуу. Шоңшойгон. Анан бул болсо тиги еврейлер. Библиянын баягы илгерки жанагы чопо такталарда чыккан ушу Кадимкиде гайрузу неме окшогон деле ушинтип туруп формасы, калпактын эле өзү экен. формасы болуп чыгып атат да, анан ушинтип тиги Анан эми мындан эмне деген жыйынтыкка келип атасың? Ошо кудайлардын баары кыргыздардын ата бабалары деген кетип атасың же? Кайсы бир эл ушул баш кийимди тараткан дегенге келдиңби? Эмне деген? анан кийин ушул окумуштуулар ушу кудайлардын баш кийими тууралуу, ушу бийик баш кийим тууралуу эмне жөнүндө жазат экен деп изилдеп келсем, ушу дүйнөнүн окумуштуулары бир ооздон бир пикирде келип ушундай жыйынтык чыгарат экен. Баш кийим бийик баш кийим өзү. Бул баягы жанагы адамдын дарыясын билдириш үчүн жасалыптыр да. А болбосо мындай биологический, экономический же болбосо мындай турмуштук мындай залчылыгы жок мындай. Баш кийим нептеп эле башка жылуу бирдеме болсо болду. Анан кийин ушул бийик кийгени баягы улуктукту даражаны билдирет деген ушу бүгүнкү күнгө чейин келет экен. Мына дин өзү консервативдүү нерсе болот. Ушуларда дагы ушул тартип эреже бүгүнкү күнгө чейин сакталып экен. Мына Кытайдын ламалары деп коет. Улук ламалар биздин эле калпакка окшоп койгон мындай. Эми азыр цилиндр формасына өтүп кетпедиби? Тиги христиан католический терде епископтор бийик баш кийим кийет. Андан кийинкилери улам даражасына жапсыз кийет экен. Анан мунун формасы биздин тараптан да чыгып атат. Жанагы Кытай тарыхый жазма булактарында жазылып жүрөт. Тиги Энесайда ажосу бар. Ажосу алтын кештелген бийик калпак кийет деп жазылып турат. Андан ылдыйкы даражалуулар андан жапсыз калпак кийет. Анан кийин тиги кыштымдар жылаң баш жүрүшөт. Анан чын эле кечээкү эле жакындагы орустун тарыхында ушундай экен. Мына 200-300 жыл мурун эле орустардын өздөрү жанагы дворяндар улуктары кадимки биздин кыргыздын калпагын, кадимки биздин кызыл тебетейди кийип жүрүшөт. Эми ошону суусар тебетей кийишет. Эми ошону карапайым адам кие албайт экен. Кийсе баш алынат экен. Мына ушундай тарих бар экен. Эми муну айтып аткан себебим бул биз калпакты кийип жүрөбүз. Жөн эле ата бабадан калып калган бизге жөн эле жана талпак бизге мурас калгандай эле кабыл алып алдык. Ата бабалар капар ошо сөзүңөн уланда кошуп кетейин деп атам да, бул көрөрмандар дагы ошо биздин мунагу ата бабалар бар. Сак деген ат менен тарыхка түшкөн ата бабаларыбыз ушул аймакта Туран аймагында жашаган көчмөндөр.
Biz ошо кийинки убактарда ошо саяктар, кийинки аталышы саяк деп ушинтип жүрөбүз. Ошол менимче чындыкка жакындыгы бар. Мына ошолордун жана хандары, жана Бекүстүн асказындагы тартылган ошо сак спунканын баш кийими карасаң берки адамдардыкынан бир огула чоң бийик болуп турат да. Анан бизде ошо немелер бар да, жанагы илимий фактылар. Ошол 60 сантиметрден 80 сантиметрге чейин бийикте баш кийими болгон деп. Демек бунун өзү ошол көчмөн элдердин башчылары өздөрүн башка элдерден өйдө санаган, өйдө эсептеген нерсени билдирип атат да. Азыркы сенин изилдөөң боюнча карачы, аябай кызык нерселерди айтып атасың да. Бийик баш кийимди бул улуу даражалуу адамдар гана кийгенге укугу болгон. Калгандар карапайым эл аны кие алган эмес. Туура кече Ормонхандын убагында деле кызыл тебетеге байланышкан бир сөз бар го. Бир уруудун бийи кызыл тебете кийип келсе, берчи деп анан алып, анан отко салып коюптур. Кызыл тебетейди бир эле адам кийет деп. Ушул нерселердин баардыгы көп нерселерди биз унутуп калдык да. Ушуларды кайра элге кайтарып берүү, жаштарга түшүндүрүү бир чоң маселе болот. Сөзүң булай берсең. Эми Кудайларың түшүп жерге түшсөк, мынакей башында Геродоттон бери жазып кетиптир. Ошо биздин доорго чейин 200-400 жыл мурун деп жүрөт тиги неме. Калпак бийик, калпак кийет, сактар кийет деп жазып кеткен. Ошол менен калпак сактарга таандык болуп калды. Андан бери келсек тиги гундарга таандык кылат, усундарга таандык кылат. Андан кийин мына бул баягы Энисейдеги Орхон Энисей жазуусунда ошо кыргыз жоокери деп неме отурат. Эми башында болду эле ушул сактын эле кадимки калпагы. Башкачараак кичине көрүнүшү да. Мына ол дал ушу нерселерден кызыл аскерлердин мына Совет убагында алынганда жана эмне деп койчу эле, кулагы жапырылган неме. Мында кийиз. А тигинде түшпүрөк болчу да. Андан кийин кимдер бул сүрөттөрдү ушуларды айта кетсең? Андан кийин могул Киликиядагы бу азыркы Египет аймагында ушул доордун 600-жылдарындагы тартылган гравюрада турат баягы. Бул мавлюктар го дейт. Ошондой болушу мүмкүн. Могу Киликиядагы эмне жана бир комуз чертип отурган деп тартылат. Киликия азыркы армяндардын аймагында болуп калат экен. Туркия менен чектешкен жер. Бул дагы ушул 5-6 жылымдардагы сүрөт болуп калат. Ушу кадимки эле башында биздин бул калпагыбыз болуп турат. Могул Афресияб азыркы Самаркандта биздин доорго чейин экинчи биздин доордон кийинки 4-кылымдардын ортосундагы баягы чопо. Бул чопо неме го дейт? Айкел. Айкел экен. Ушунун башында эле ушу калпак болуп неме болуп турат. Анан мына атактуу неме сүрөт бул баягы кадимки Чыңгызхандын сүрөтү деп тартылган гравюра. Терс сүрөтчүлөр тарткан, Анын да башында калпак болуп турат. Демек монголдор да калпак кийген дегенди түшүндүрөт да. Бирок монголдордун башчылары гана кийген да. Эми аны тарчылар Кытайлар кино тарткан турбайбы 30 сериялы ошондой бир кийгизип. Анан бул кадимки Темирлан. Анын да башында ушундай калпак кийгизип кыметишет. Анан жана айтып келген небебиз мындан 200-300 жыл мурунку мына орустардын баш кийимдери. Мына могу жерде турат мынакей образцы мужских головных уборов деп туруп жанагы орустун жана тарыхчы, мода тарыхчылары деген ушундай монография жазып, чоң китеп кылып чыгарышып, анан ушул боюнча докторлугун алып неметкендер. Мына ушунда бүт биздин тебетейлер формасын окшош баш кийимдер турат. Ушинтип кыргыздар эмес, дүйнө элдери кадырлап, кастарлап кийген баш кийим болгон. Баш кийим болгон. Ошо саңа демек кошумча ушуну биз азыркы башыбызга калпак кийип, биз өзүбүз кыргыз деп эсептеп, башыбызга калпак кийип жүргөн кишилердин баарыбыз билишибиз керек. Калпак жөн эле баш кийим эмес. Бул ыйык баш кийим. Муну ата бабалар культтук бир атрибут катары
колдонуп келишкен. Демек биз дагы ушундай ыйык алып кетип мамиле жасашыбыз керек. Рахмат. Рахмат Капар мырза, сен абдан кызык маек курдуң, калпак жөнүндө абдан кызык бир ачылыштарың бар экен. Мына дагы мен сенде бар бекен деп, тиякта бар болсо керек, көрсөтүп коеюн. Бул бая кадимки князь Эренек деп жүрөт да, бизде Эренек бий да. Бул Енисей кыргыздарында акыркы бул орустарды ошол токтотуп, Түштүк Сибирге киргизбей, анан аягында ошол көп жылдык согуштан кийин өзүнүн анан жеңилип, бүт Түштүк Сибирди өткөрүп берген, ушул кол койгон ушул Эренек. Ушунун урпактары кийин билиш. Мына ушунда калпакты мына ошо Енисейдеги кыргыз бийлери кийген калпак экен да. Ал эми мында болсо ошол казактардын бул азыркы жаңыга окшоп Кара Ногой баатыр деп тартыптыр. Ошо казактардын ичинен Ногой баатырынын бир башчысынын сүрөт экен. Мында кадимки эле биздин азыркы калпакка окшошураак, жакын формадагы калпак экен да. Мына негизинен эми кыргыздар калпакты дагы бир өзүнчө бир кененирээк баш кийим жөнүндө бир сөз кылабыз деп ойлойм. Капар мырза ошо келип бүгүн кызыктуу маек курганыңа рахмат. Мен де бир убакта ошо калпакка кызыгып, негизи бир эки түрдүү айтыларын, айры калпак, туюк калпак деп айтылары жөнүндө бир жазып, анан өзүмчө бир тотемдик белгилерин издеген элем. Келечекте бир өзүнчө бир илимий конференция куруу керек го деген ушу ойдо болуп атам да. Мына сен изилдеп, сенден башка да бир топ жаштар өзүнүн бир мындай аңдоолорун, бир табылгаларын айтып келатышат. Чынында сен азыр абдан жакшы айттың. Бул жөн эле баш кийим эмес. Бул биринчиден ата бабалардан, байыркы ата бабалардан калган баш кийим. Экинчиден мунун бир Кудай менен бир байланышкан бир ыйык баш кийим. Ошон үчүн кыргыз калпакты эч качан жерге койгон эмес, дайым же илип койгон, же башында жүргөн, же жүктүн үстүндө турган да. Келгениң анда чоң рахмат. Сен бул изилдөөлөрүңдү дагы токтотпостон кеңейтип, дагы табылгалар болсо кошуп, бир ушу китепче кылып чыгарсаң, келечекте бир кыргыз интеллигенциясы бир чогулуп кеп кылсак, абдан жакшы болот эле деп ойлойм. Чыгармачылык иштериңе ийгилик каалайм. Эсен сау бол. Анда эмесе урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен маегибиздин соңуна чыктык. Көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.